Саламатсыңарбы? Менин атым Мимоза. Мен силер менен бүгүн компания Орифлеймдин маркетинг планы менен тааныштырайын деп чечтим. Бул компания Орифлеймдин карьерный лестницасы, лестница успеха. Биз маркетинг планды экиге бөлөбүз, карьерный лестницаны. Бул жерге чейин малый маркетинг план, бул жерден бул жагына уже большой маркетинг план, компаниянын, мындайча айтканда, чоң акчалары жөнүндө айтылмакчы. Чоң акчалар вот 1000 доллардан башталып, миллион долларга чейин жетет. Орифлейм компаниясы — это единственная компания дүйнөдө, которая миллион доллар төлөгөн. И бизге окшогон дистрибьюторлор, консультанттар, ар түрдүү компанияда иштеген консультанттар көп. Ошол консультанттардын ичинен единственный консультант Орифлейм миллион доллар зарабатывать эткен, өзүнүн жасаган услугасына премия алган. Ушул чоң акчаларды алыш үчүн биз сөзсүз мына кичине баскычты басып өтүшүбүз керек. Бул кичине баскычты басып өтүш үчүн ушул, именно ушул жерде биз команда топтоп алышыбыз керек. Ошон үчүн биз Орифлеймге барсаң эле «адам алып кел, адам алып кел» деп айта беришет деген ошондон калган. Чындыгында элдин баардыгы жуунат, таранат, боёнот. Бул бизнес, сетевой бизнестердин баардыгы адамдардын эсебинен жүрөт. Сетевой бизнес эмес, традиционный бизнестер дагы адамдардын эсебинен курулат. Традиционный бизнес ачсак дагы, өзүбүздү реклама кылабыз, адамдарды чакырабыз, «кел, менден алып кет, скидка кылып берем» дегендей кылып. А сетевой бизнес дагы ошондой эле. 3%тен, 3-6%тер булар консультанттар, бул жер жаңы баштаган консультанттар болот. Ал эми 9%тен биз менеджерге чыгабыз, 9% товарооборот жасаган болсок. Ал эми малый маркетинг пландын чоң, эң потологуна жетиш үчүн старший менеджер болушубуз керек. Ал үчүн биз 7500 балл бонустук товарооборот жасашыбыз керек. 7500 балл бонустук товарооборот деген бул 200 000дин үстүндөгү товарооборот. 1 балл бонус 40 рубльга барабар болот приблизительно. Ошондой 7500 балл бонустук товарооборотту 21 күн ичинде жасашыбыз керек. Ал үчүн командабызда 80-100 адам болгон болсо, 7500 балл бонустук товарооборотту жасаганга оңой болот. Вот ошол 80-100 адамга чейин көбөйгөнгө чейин командабыз, биз ар баскычтарды басып өтөбүз. Ар бир баскычтын өзүнүн преимуществолору бар, өзүнүн подароктору бар, өзүнүн акчалай премиялары бар. Ошондой эле 15%ке чыккандан кийин бизде чет мамлекетке саякатка барса болот. Жакын аз калды, кийинки каталогдо бизге бир айга жетпеген убакыттын ичинде бизге объявить этет 2019-жылы май айында кайсыл мамлекетке саякатка барууну. Ошол 2019-жылкы май айындагы саякатка именно жаңы келген адамдар дагы бара алышат. Именно май айындагы саякатыбыз бул малый маркетинг пландагы келаткан консультанттар үчүн болот. Азыр келген болсоңуздар, анда силерге ушул май айындагы саякатты аткарууга оңой болот. Менин азыркы күндө командам аябай өстү. Россияда бир канча шаарларында, Кыргызстандын бир канча шаарларында, Казакстанда, Тажикстанда, Өзбекстанда, Турцияда, ошондой эле Египет мамлекеттеринде өсүп келе жатат. Бүгүнкү күндөгү менин статусум — сапфировый директор. Командамда старший золотой директор, золотой старший директор, директор, старший менеджерлердин саны 50дөн ашык. Ал эми консультанттар, менеджерлерим аябай көп. Биздин командага келип кошулуп, ушундай ийгиликтерге жетишсеңер болот. 8 жылдык опытыбыз бар, стажыбыз бар, тем более биздин команданын проектиси бар. Старший менеджерге чыкканда айына 30 000ден, 30-35 миңден зарабатывать этсе болот. Директордо 35-40 миңге чейин зарабатывать этсе болот. Золотой директордо 70 миңден жогору, старший золотой директордо 100 миңден жогору, ал эми сапфировый директордо 150 миңден жогору зарабатывать этсеңер болот. Бир жылдын ичинде эгерде миллион акча зарабатывать эткен болсоңор, анда биздин проекттен үч поездка подарок.